Көп жыл мурда биз баажылыкка келет элек, 25 жыл мурун. Ушул жерде айтып берейинчи, ушул жерде айтып берейин. 25 жыл мурун ажылыкка келгенибизде ушул жерде Замзам Кудей деп коет, бир аз этегирээк жерде асфальтталган жерлер болот эле. Ошол жерде эле автобустар, камаздар турат, адамдар ошол жерге жатчу эле же. Бизде гостиница болсо жана башка нерсе болсо жок эле. Бирок бул жерде кийинчерээк Чубак ажы рахматы, мурдагы муфтийибиз, досум, ушул жерде Меккеде окуп, анан ошол киши эле жашаган үй болот эле. Биз келген буюмдарыбызды, бир нерселерибизди ушуга аманат кылып коет элек. Анан эс алгыбыз келсе, келип үйүнө эс алып, душка түшүп, ушундай кылат элек, жардам берет эле. Мына ушул үй, мына ошол Чубак ажы рахматы, досубуз жашаган үй. Ушу төртүнчү этажыбы, үстүңкү этажына чыкса, мына жакшыраак көрүнөт. Бул здание ошо прокуратура болсо керек эле. Чубак ажы дагы ушундай деп айтып калат эле ошол жерде. Анан бир аз этегирээкте мечит бар, ошол жерде дайым намазга ал киши барчу болчу. Мына биз Искен ажы рахматы, досубуз жана башка Муктар ажылар болуп, мына ошол жерге келип, Чубак ажы үстүндө болчу элек. Иншалла.